Саламатсыздарбы, урматтуу Батма-Бат YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу Ак Калпак, Кыргыз элим, Батыр элим, амансыздарбы? Бүгүн биз 21 февраль 2022 жыл Баткен шаарындагы Мурат Салихов көчөсүндө Ленин мектеби жайгашкан. Анын ичиндеги магазинде кандай балдарыбыз кандай азык-түлүк алып жатат? Ошону сиздер менен бирге көрө болсок. Саламатсызбы? Жакшысызбы? Тибе буга. Жүзүң тат. Маска тагып, кандай сарана кыздар дем тарт. Кандай сар козу? Кытайский нерсе алып жебегиле, а? Bu жерде Ленин мектептин ушундай окуучу кыздары бул жерден кытайский нерселерди алып жейт. Муну биз эскерткенбиз. Баткен областынын билим берүү министринин гараносуна кайрылганбыз, айтканбыз. Бирок эч кандай чара көрүлбөптүр дагы деле. Мына бети ачык кытайскийди алып жеп атат. Баарынын бети ачык. Камераны сындырып салбайсың жанагындай. Баардыгы кытайский. Мына ушундагы эмне эскерткенбиз кытайский. Мектептин ичинде кытайский азык-түлүктөр сатылбасын. Себеби ченелер билбейт, балдары кандай тамак алып жеп атат. Акча беришет, бирок балдары кандай тамак жеп жатканын билбейт. Бул Өзбекстандан чыккан. Кайсыл күнгө чейин жарактуу, качан чыккан жок. Мына бети ачык, куруктардын. Эми мына ушул жерде былтыры жаш окуучу кызыбыз ушундай кытайский нерселерди алып жеп, ушул жерде отравление болуп больницага түшкөн. Нагы кызыл өңгөчү шишип кетип, аллергия берип. Мына ушулардын айынан ушундай болуп атат. Мына ушуларды биз эскерткенбиз, сатылбасын деп. Каерден чыккан, кайсы күнгө чейин жарактуу жок. Бул колбаса турган идишини кара, астыга кир кагазды салып коюптур. Мына ушулар кытайский. Жаш балдарыбыз ушунан оору көбөйүп атат. Жаш балдарыбыз курт болуп атат. Ушулардын айынан көзөмөлдөгөн эч ким жок. Мэрияга дагы кайрылган экен. Мына кирлигине кара мунун. Ошим кир. Бакыш балдары ушул торту алып жептир. Качан даярдалган, кайсыл күнгө чейин жарактуу, эч нерсеси жок. 22. Мен бул жакка өтөчү. Жүрөш, бияга өтөчү. Жерде шокуйлучу кружкалар жуулбайт, деле чайкап берип кет. Бул мына пактакант деп коет. Качан даярдалган, кайсыл күнгө чейин жарактуу жок, эч нерсеси жок. Эми мына пакетте эле жатат. Балдарыбыз жей турган торт. Домашний торт. Дата изготовления жок. Неизвестно качан чыккан. Бул жагында жалаң. Мына
Өзүңүздөр көрдүңүздөр, морозилникке тоңдуруп кеткен тортты. Маскалар каяктан келип атат. Торттор тоңдурулуп, анан бул жака чыгат экен. Жыйырма төрттөн 221 чыккан. Көксү миңделер менен өтүжөк. Бул жерде токтор жатат, жердин. Бул көксүлөр жерде жатат. Кытайский менен. Өзбекстандын колбасасы экен. Кайсы сырты вообще кер. Ушуну байкуш балдарыбыз жейт. Урматтуу ата-энелер, ушул видео аркылуу сиздерге кайрылуу жасайын. Мынандай кытайский ачуу кукурузду алып бербеңиздерчи балдарыңыздарга. Балдарыңыздарга дагы айтыңыздар, мектепте жүргөндө албасын. Бул бөйрөк ооруга алып келет, бул соленый. Бөйрөгүн оорутат. Мына бул жерде сүзмө. Жактырсың? Кандай саңар? Жакшы. Сүзмө, качанга сүзмө, каерден сүзмөсү, малы магазин жаап кирбегиле. Качан даярдалган, ким алып келген? Алып чыгып сатып берет. Лабораториядан өткөнбү? Бул дагы жалаң кытайский. Ушул мэрия кызматкерлери көзөмөлдөш керек. Мектептин айлана чөйрөсүндөгү сатылып жаткан азык-түлүккө Моя Инчина деп жазылып турат. Мына кытайский. Лаборатория сертификаты жок, эч нерсеси жок. Жалаң кытайский ушул жер. Мына куруттарым жерде жатат. Ойбой, бул жак жалаң кытайский экен, мына. Бул жактан тартсам ачсын. Сен мына жака өткөн, азыр мына эгеси баягыда кылып урбасын. Өзүндө 5-мартта коюптур, бирок кайсы күнү чыккан. Полный кытайский ошол астычы. Мына ушулар былтыры ушул мезгилде болсо керек, ай точно эсимде жок экен. Ушуга кызыгып бир кызыбыз, окуучу кызыбыз алып жеп, кызыл өңгөчү шишип, реанимацияга түшүп калган. Ошондо дагы бул сатуучуга чара көрүлгөн эмес. Мэрия тарабынан, Гарано тарабынан мектептин директору арыз менен кайрылган. Ушул күнгө чейин жооп мыйзам чегинде жооп берген эмес. Жабылган эмес бул магазин. Не аласың, козу? Кытайский алба. Ачык. Мына бул сигарет, бул жаш балдарга сигарет деп коет, сигаретке окшош 555 деген. Ичинде эмне бар? Жаш балдарымтып сигарет чегип аткандай болуп, эме кылып коебу бул жерде мүмкүн эмес мындай. Сигареттин түшүн эме кылыпчы. Бул жерде Браво классический сэндвич 5-мартка чейин деп жазган. Бирок кайсыл күнгө чейин жарактуу? Кандай температурада сакталыш керек? Бул жаллабат деп жазып койгон, бирок жаллабаттык эмес экен, пакетин эле кийгизип коюптур. Упаковкасын эле. Баары кытайский. Мына эч нерсеси жок. Мөөнөтү дагы каерден чыккан? Бул жерде түшүнүксүз жазуу. Чаң. Мыналардын бети ачык. Жаш балдарыбыз жей турган шириндиктердин бети ачык. Эгеси болсо биринчи киргенде камерага кол көтөрүп чыгып кетти. Мына бул да кытайский, мен жалган айтсам, мына артында турат. Бул кандай жол менен кирди? Кытайскийди балдарга алып бербесек, ата-энелер дагы билбейт балдары кандай тамак жеп атат мектепте. Анда эмесе азыр биз сиздерди
Ленин мектептин, Владимир Ильич Ленин мектебинин директору Каныш Макамбаева менен байланышабыз. Азыр кандай чара көрүлдү буга? Сиздер менен бирге каналыбыздын көрүүчүлөрү жанагы Ленин мектептин сыртындагы сатылып жаткан азык түлүктөрдү сиздер менен бирге көрүп болдук. Азыр ошол Ленин мектептин ичиндеги мугалимдерден сиз математика мугалими, аты жөнүңүздү айтып, ушул боюнча кандай сиздер тараптан чара көрүлдү же көрүлбөдү айтып кетсеңиз? Саламатсыздарбы? Мен ушул мектепте математика мугалими болуп эмгектенемин. Атым Нургүл, Абдрайымова Нургүл. Биз ошол кытайский баягы киргешки, баягы зыяндуу нерселер боюнча бүт окуучуларга, ата-энелерге бүт маалымат берип түшүндүрүп кеткенбиз. Бирок сыртта ушул нерселер сатылып атат. Балдар дагы эле ошол зыяндуу тамак аштарды жеп атат. Алардын ден соолугуна канчалык зыяндуу экенине бүт биз сабактарда, тарбиялык сааттарда көп сабактарыбызда айтып кеткенбиз. Жана ата-энелерге дагы бул жөнүндө толук маалымат бергенбиз. Бирок толук сиздер Гароного кайрылгансыздарбы ушул боюнча? Мен Абдилагайга сурансам, ооба бизге кат түрүндө келген. Кайсы бир жылы бир кызыбыз кызыл өңгөчү аллергия берип, ошол жерден чупа-чуп бирдемке алып жеген экен, кытайский. Аллергия болгондо анан арыз менен кайрылган. Ол реанимацияга түшүп, Аллах шифасын берип, жакшы болуп чыгыптыр. Бирок ушул күнгө чейин чара көрүлбөй жалбайт. Же мэрия тараптан, же Гароно тарабынан, же санэпидстанцияга келип текшербейт. Сүзмөлөрү ачык сатылып жатат да. Ошол сиздерден суранычым, сиздер дагы окуучуларга түшүндүрүп айтып, эми айтып жатасыздар, дагы түшүндүрүп айтсаңыздар, анан ата-энелер келсе, ата-энелерге дагы акча бергенде кытайский нерсе алып жебе, магазинге кирбе. Мектептин ичиндегиде жок экен, биз аны текшердик, кытайский жок, жалаң өзүбүздөн чыккан өндүрүү продукциялар. Кытайский нерсе таппадык биз, Ленин мектептин ичиндеги буфеттен таппадык. Ошол жерден тамактангыла деп берсе жакшы болот эле. Тазалыгы да жакшы экен. Ошону сиздер экинчи апа катары эсептелинесиздер да. Ошого окуучуларга жакшы айтсаңыздар, көбүрөөк ар бир сабакты айтып берсеңиздер, айрыкча 1-класстан 4-класска чейинки балдарыбыз кирет экен да. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет дейт. Бул жерде биздин мамлекет башкарган, дүйнө жүзүнө тааныта турган инсандарыбыз чыгат бул жерден, Кудай буйрса. Мына өзүңүздөр дагы олимпиадага барып турасыздар. Президенттин сыйлыгын алган сапежекейбиз. Сыймыктанган мектептердин бири да бул, Баткен областынын. Эми бул жерде сыймыктанган мектеп болгондон кийин продукциясы кытайский болбош керек да. Ошону дагы окуучуларга сиздерде бат-баттан айтып түшүндүрүп, ишиңиздерге келип, ден соолукта болуңуздар. Рахмат.